2024 жылдын 1-октябрында энергетика министри Таалайбек Ибраев мамлекеттик жумкаларга барып кенен маек курган. Ал өз сөзүндө кышка карата даярдыктар жигердүү жүрүп жатканын айткан. Суукта таңкыстык болбой турганын билдирген. Ананда карапайым калкты кубандырган билдирүүсү Борбор калаада абанын тазарып калганы баарыбыздын көңүлүбүзгө жаккан. Анан өзүңөр көрүп атасыңар мына быйылкы былтыркы кыш Белкы кыш бизде дайым эле айтат, ой ТЭЦ ушинтип атат, ТЭЦ шаарды булгап атат деп. Мына ТЭЦ ошол эле көмүрдү жагып атат. 1 200 000 тоннага чейин жылына көмүр жагабыз. Ошону эле жагып атабыз. Эч кандай мына аба булганыш жок. Абанын тазарышына мэриянын Газпромдун салымы чоң экенин белгилеген Таалайбек мырза министрлик тарабынан микрорайондордогу от казандар газдаштырылгандыгын да маалымдаган. Быйыл Борбордо аба таза болорун баса белгилеген. Азыр мындай айтканда частный секторлорго жана ошо мэриянын чоң иш жасады. Биздин Бишкек мэриясы жана мончолорду текшерип күн сайын ошол жанагы мындай чүпүрөк сапырак тигип откотторду швейный изделиянын откотторун жактырбай башка резина жактырбай анан шаарда котельныйдын көбүн газга өткөрдүк анан анын үстүнө бүгүнкү күндө ошо биздин Газпром Кыргызстанга чоң ыраазычылык билгизиш керек бүт жаңы конуштарда кудай буюрса план боюнча эме охват кылып газдаштырып атат эме менен дизель менен жүргөн бүсүктүн баары сыртка чыгып кетти аба тазарып калды частный эколог анан тиги булар чыгып алып эле ар кайсы жерге өзүнүн эмелерин мониторлорун колго алып коюп алып атат но бизде документ бар документ менен биз тестти мындайча документке карата сүйлөйбүз биз эч кандай мындайча айтканда шаардын абанын булганы үчүн тест эч кандай мындайча айтканда может быть бир 10% алышы мүмкүн бирок бүгүнкү күндө биз ошол фильтрлерди дагы усилитетип дагы койдуруп чтобы аба булганбасын деп мына өзүңүз көрөсүз быйыл тоже ошондой эле болот быйыл деле кыш кудай буюрса аба булганчы жок мына акыркы мен дайыма ошол акпресстен ошол эмени карап турам экологдордун эмесин бул да абанын тазаланганы абдан эле жакшы чыгып калды мындайча айтканда 2024 жылдын 19 октябрында 24 kg медиасы өзүнүн телеграм каналына видео жарыялады ал видеодо Борбор калаанын үстүндөгү уюлгуп турган кир абаны көрүүгө болот ал эми бул видеону бизге көрүүчүлөр 2024 жылдын 25 октябрында эртең менен тартып алганын айтышты шаардын түштүк тарабындагы чоң арык айылынан тартылган экен шаарыбыздын четиндеги селекция аймагынын үстүн кыш каптап турат 25 октябрь 2024 жыл не снимай катуу суук түшпөй эле күз айларында тагыраагы октябрдагы абал ушундай болуп турса кыш келгенде кандай абалга кептелебиз урматтуу министр Таалайбек Ибраевдин айткан сөзү менен жасаган иши дал келсе экен деп ар бирибиз каалап да тилеп да жаткан учур